Төрөбай Закировичка. Төрөбай Закировичка. Төрөбай Закировичка. Төрөбай Закировичти баш коргоо чарасын тергөө бүткөнгө чейин үй камагына чыгарып берүү жана коюлган айыптарды адилеттүү, акыйкат тергөө ишин улантуу. Төрөбай Закировичке боштондук! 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 Анан ошого чейин үй камагына чыгарып берсин балабызды. Ушул энелердин атынан, аталардын атынан, Кара Таш айыл элинин атынан суранып кетебиз да. Кандай коррупция, коррупция жок. Мен сизге сөзүңүздү кечирип коесуз, бөлүп койдум. Коррупцияга аралашкан деген бир дагы фактылары жок бул жердечи. Кандай коррупцияга аралашат? Элдик жигит болуп, элдин кызматын кылып жүргөн болсо. Мен вообще эле буга ишенбейм. Улуу энелердин атынан сүйлөп атамын. Ийгилик каалайм. Биз балабызга дайыма жарыкчылык, ийгилик каалайм. Мен Кара Таш айылынын, Ойкут айылынын тургунумун, Колдошев Абдисатар, эмгек ардагери. Эми бир гана талап: эркин куштай болуп учуп жүргөн жигитти капастан чыгаруу, баш коргоо чарасын өзгөртүү, аны үй камагына чыгаруу, тергөө адилет жүргүзүлсүн. Мен силерге кайрылар элем: Төрөбай Закировичке боштондук! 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 Лидерибиз айткандай, бийликтен бир гана биздин суранарыбыз: адилет чечимдерди чыгарып, биздин кулунубуз Төрөбай Зулпукаровду ошол адилет чечимдер чыккыча үй камагына чыгарып турса, анан бардыгы сиздердин атыңыздардан ушул нерсени суранып кетебиз. Дайым Алла сиз менен биздин акылыбыз жеткен жетпеген жакшылык күндөрүнү, жакшылык неметтерин, жакшылык байлыктарын ата кылган болсун. Карыларыбызга нуру иман берсин, жаштарыбызга туура жол берсин. Кыргызстан элибиз тынч, журтубуз абад болсун. Сиз менен биздин перзенттерибиз, неберелерибиз Кыргызстандын жакшылык жагыны дүнүйөгө таратсын, дүнүйөгө даңгазаласын биздин жакшылыгыбызды. Алладан суранарыбыз, бизге ынтымакчылыкты, тынччылыкты, дайыма бизге өзүнүн рахмат нурларыны, берекелерине жаадырып турган болсун. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. الله اكبر. Рахмат сиздерге, рахмат. Амин. Болгон Төрөбай Зулпукаровичка боштондук сурап жатабыз да. Эң негизгиси, эми биз Садыр Нургожоевичке биздин ушул энелердин атынан, биздин Кара Таш айыл элинин атынан суранычыбыз: ушул элдин сөзүнү угамын, эл менен иштеймин, эл менен чогуу боломун деп бизге сөз берип, президенттик даражага жеткен да Садыр Нургожоевич. Ошон үчүн элдин сөзүн укса эгер, биз Кара Таш айылынын элинин атынан, ушул апалардын, аталардын атынан ушул биздин балабызга боштондук беришини суранабыз. Ушул мыйзам ченемдүү немелер менен өзү карап алсын, анан ошого чейин үй камагына чыгарып берсин балабызды. Ушул энелердин атынан, аталардын атынан, Кара Таш айыл элинин атынан суранып кетебиз да. Закирович өзү биринчиден ыймандуу жигит, экинчиден мына баягы өз Россияда иштеп келип, ошо казиного кирип, ошол аяктан кыйналып иштеп тапкан акчасыны уткузуп берип кайрылган энелердин үнүн уккан адам. Ошолордун үнүн угуп туруп, ушу казинону жабыш боюнча бирден бир демилге көтөрүп чыккан ушул Асылбек Шарипович менен Төрөбай Закирович болгон. Мына Сахалинде иштеп келген бир жигит Төрөбай Закировичке ошол апасы кайрылыптыр да, мен чыктым, мынанча доллар менен кетип баратам деп туруп, ошол бойдон дареги жок болуп кетет. Анан 5 күн өтөбү, баягы жигиттин апасы Төрөбай Закировичке кирет. Мен ушундай балам келатам деди эле, бүгүн эртең барып калам деди эле, 32 000 доллар менен кетип баратам деди эле, эмне болду, ушуну бир тапканга териштирип бериңиз деп кайрылган экен. Кайрылгандан действительно Төрөбай Закирович баягы органдарга кайрылып, кайрылса, достору менен кумарга уткузуп, казиного кирип, баягы 32 000 доллар тапканы, канча жыл иштеп жүргөнү Кудай билет, эми 3 жыл, 4 жыл иштеп жүргөнбү. Анан таптырып, аны таптырса, жанагындай да баягы уткуруп берген. Анан үйгө баягы жөнөткөн, аны жөнөтсө, келсе, анан аялы: «Кана тапкан акчаң, ушунча жыл жүрдүң эми темселеп». Десе, казино уткузуп берген. Аялы ажырашып кетип калган. Мен сени менен жашабайм, сен адам болбойт экенсиң деп кетип калган. Ушулардын баардыгын сезип, ушулардын баардыгын мындай коомго тескери таасир тийгизип эске алып туруп, ушул казинолорду тыюу боюнча мыйзам долбоорун киргизип, ошону өткөрүп киргизген жигит ушу Төрөбай Закирович менен Асылбек Шарипович болот. Экинчиден, кечээ мына ушуну дагы кайрадан ачабыз дегенде да бирден бир каршы болгон депутаттар ушу Асылбек Шарипович менен Төрөбай Зулпукарович болгон. Энелердин, аксакалдардын атынан мен Умайне катары суранып кетем Садыр Нуркожоевичтен. Садыр Нуркожоевич, биз сизди колдоп келгенбиз, дайым колдой беребиз. Бүгүн дагы сизге дагы жакшылык каалайбыз. Биздин улуу уулубуз Төрөбай Закировичти үй камагына чыгарып бериңиз деп энелердин атынан суранып кетебиз. Абдандап суранабыз, абдандап туура чечиңиздер. Кандай эл өкүлү болду? Ой. Сиздердин ишеничиңиздерди Биздин ишеничибизди актады, канча жыл эмгек кылды, канча бейбечараларга жардам кылды. Мунун эмгеги аябай чоң. Элибиз эгер муну колдоп бербесе, аябай Кудай дагы ыраазы болбойт, айнайындар. Ошон үчүн биз дайыма Төрөбай Зулпукаров менен биргебиз. Мен Токтоматова Буанипамын. Ушу ыйланжы болсо, үй камагына чыгарып туруп, кандай тергөө иштерин болсо да жүргүзүп берсе болот. Бул бир жака качып келе турган, бир жака уурдалынып бир нерсе кыла турган жигиттер эмес да бул депутат. Эки созывдан бери ошол жерде биздин ишеничибизди актаган киши болуп турат ошол жерде. Ооба, ушу эл үчүн ушул жерде эки созывдан бери депутат, бирок кандай жумуштарды аткара алды? Эмнеге купулуңуздар толду ошол? Кыргыз, мен мисалы үчүн ошо Ноокат районундан, ошо Кара Таш айыл өкмөтүндө жашайм мен өзүм дагычы. Эми бул жигиттин кылган жумуштарын айта берсем, мен баардыгын айтып бүтүрө албаймын. Курулуп аткан мечиттер, курулуп аткан көчөлөр, ар бир бейбечараларга жардамдарды, чексиз жардамдар көрсөтүп атат. Мунун баардыгын айтыш, эгер убактыңар болсо, мен силерге окуп берем, китеп кылып эле жазыпчы. Бул ушунчалык көп жакшылыктарды кылды. Мындай жакшылыктарды кылып, элдин кызматын кылган бүгүнкү күндө менимче аз эле депутаттар болуп атат. Анан кийин мындай болду, алып кирип койгонуга аябай өкүнүп атабыз да. Бул анда качып келе турган, бир жака жүгүрүп келе турган жигит эмес. Үй камагына чыгарсын, анан суракты жүргүзө берсин. Ошону суранып ушунча эл топтолуп отурат. Аябай көп эл келмек эле. Анан дагы бир дагы андай разговор болуп кетпесин, башка болбосун деген ой менен көрүп атасың. Мына азыр ана чоң арайды ызы тополоң болуп атат. Кандай? Ал жакта дагы адамдардын азыр ушундай ою ал жака бөлүнүп турган мезгил болуп атат да. Ошон үчүн өтүнүп суранабыз, урматтуу президентибиз ушуну үй камагына чыгарып берсин. Кандай иштери болсо майлы боло берет. Атым Сүйүнбай кызы Айжаркан. Бериңиздер, урматтууларым. Төрөбай Закировичти мен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты жок. Мен ушул Ноокаттын кызы болгон үчүн ким менен сүйлөшсөм дагы, башка кылсам дагы, эч качан бирөөдөн мындай акча требовать эткенин уккан эмесмин. Только мына ким бирөөнү бирөө баскындаса, ошого жардам кылганын уккам. Ак жерден караганып келсе, биз до конца туруп бере алабыз Төрөбай Закирович үчүнчү. Мага көпчүлүк ойлойт экен, бизде акча алып же биринин ишин бүтүрүп берди деп. Мен Кудайга шүгүр, мамлекеттин ишинде иштебейм. Өзүмө жетиштүү, жакшы иштейбиз, ата энем, үй бүлөсү менен тапкан акчабыз жетет өзүбүзгө. Төрөбай Закирович менен эч качан мындай жүзмө жүз дагы көрүшүп неме кылган эмесмин. Мен сырттан уккандарымды калыс катары айта алам.